Туугандар, ассалому алейкум! Жалпы катталуучулар, Нуркей Ютуб каналынын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен! Биз буюрса Орусиядан келген автоунаалар сатылуучу катардабыз. Сиздерге ушул чыгарылышта Нива, Жигули, Нексиялар боюнча жакшылап тартып бергенге аракет кылайлы. Сиздер болсо каналга катталганды, коңгуроочону басканды жана бир бирден лайктан басканды унутпаңыздар. Чү дегенче эле могу жерде 03 чекчейген Нива турат, ушундан баштайлы. Ассалому алейкум! Кандайсыз, аке? Ден соолуктар жакшыбы, иштериңиз? Канча сурап атасыз? 550 боло турган. Боло турган 500гө болбойбу? Ойлонбойсузбу? Чалышсын. Чалат өздөрү. Болду. Мынакей, туугандар, 21 21 дейт, 2009, пробеги 93 000 экен, механика, пятиступка, 1,7 дейт, идеал дейт, гидравлик экен. Телефон номерди көрдүңүздөр. Машина Баткендики окшойт, жакшы чекчейет бирок. Көрүңүздөр. Эгерде сиздерди жакынкы күндөрү границага кирди чыкты маселеси ойлондуруп аткан болсо, мен сиздерге ишеничтүү айдоочу Мухиддин абабызды сунуштап өтөйүн. Айдаган автоунаасы алыскы жолго ыңгайлуу жана комфортный Альфард автоунаасы. Границага жөнөрдөн алдын сиздердин документиңиздерди черный список жана золотая коронадан текшерип, анан жөнөйт. Жумасына 7 күн, суткасына 24 саат бою телефон номерге звонокко өзү жооп берет. Адреси боюнча айта турган болсок, метро Проспект Мирада жайгашкан ушул торговый центрдин алдындагы стоянкадан тапсаңыздар болот. Андыктан баарыңыздарга ак жол тилейли. Андан кийинки Жигулини, эмени караңыздарчы, семерканы. 2006 экен, пробег 88 000, прошу 4300 доллар. Телефон номерди көрдүңүздөр. Жакшылап полировканы кылып коюптур, дөңгөлөктөрдү карайтып коюптур. Караңыздарчы, я Нуркейже, мына ушу үкабыздики окшойт. А атың ким? А, Барзани. Экөө тең сеникиби? Болду. Барзаниники могу 07, бияк сиздики окшойт. А, болду, экөө алмаштырып алыпмын. Экөөнүн тең состояниясын караңыздар, вообще чекчейтип коюптур. 08 01 дейт. Кийинкиси, караңыздарчы ичине, экөөнүн тең таптаза кылып жууп тазалап коюптур. Мунусу ак экен, 230 000 сурап атыптыр бунусунда, 2007 экен. Телефон номерди көрдүңүздөр. Капкара кылып дөңгөлөктөргө чейин. Так, жакшы. Ассалому алейкум, кандайсыздар? Машина сизге окшойт. А канча сурап атасыз? 520. 520. Болору канча? 500. Машинени, ох, кечиресиң, машинени вообще жинди кылып жасап коюптур. Воздуховод, үстүндө фараларды, багаждарды, фаралары дагы жанагындай рестайлинг коюлуптур, поворот повторитель күзгүдө, ветровик коюлуптур, куюлма дискада. От алдырасызбы, байке? От алдырыңызчы бир. Асты жагы боюнча от алдырсынчы. Э, жаныңан эй! Ичин дагы бир сыйра көрсөтүп коеюн эми. Мост гудит этпейби? Жок. Титиребейби кардан? Жок. Титиребейт экен. Жакшы экен. Раздатка иштейт? Баары иштейт. Баары иштейт. Люк бар экен. Люк сонун экен. Жасай турган эмнелери бар? Жок. Эч жери жок. Только айдаш керек. Только айда. Үстүндө фараларын күйгүзүңчү бир. Ахата. Ана сага. Москва Сити биягы. Жакшы экен. Чөкенге фарасы күйөт экен. Жакшы. Көрө бересиздер. Болор баасы 500 000 дейт. Машина жаккан болсо, телефон номерге кайрыла бересиздер мынакей. Жакшы. Мынау 99дар канча болуп калды экен? Так, 400 000 дейт. Свеже пригнан из России дейт. Россиядан свежий келген дейт. Көрө бересиздер, туугандар. 400 000. Мунусун да көргөзүп коеюн. Мунусу 370 000 экен. Так, мынанда Мерс Квич турат го, Мерс Квич. Ассаламу алейкум. Канча сурап атыптыр? 220 000. 220 000. Э, мына. Чисто классика. Подсос. Вот это что? Это передний капот откроет. А, капот. А, мынаулар фаран выключательдери, бүт сигнал, иш. Ого, мына советский радиону көрдүңүздөр, о антеннаны. Советский радио, да. Антеннаны момуну ачып коесуздар дагы. Раритет. Газета узнавать, да? Не, YouTube. YouTube. Да. Антеннаны Да. чыгарасыздар да, дикс дикс кете бересиздер. Досуңузбу? Мусульманин. А, жакшы, жакшы. Кожаный сиденье экен, а? Состояние идеальное. Потолок где? Ого, yangi потолок, а? Зинг машина. Зың машина. Два раза в Сочи поехал, приехал. Да ладно. Хозяин писатель, язычы орус. Умер. 64 000 жүргөн. 18 жыл. Гаражда. 640 000. 64 000. А, 64 031 километр. Ого, ана сага. Мынаны пас айтып коелу, азыр ырдап дискотека болуп кетпесин азыр. Жаңы масло, да, короче. Жакшы. Берер жериңиз канча эми? 160ка берем. 160ка берет экен, туугандар. Көрүңүздөр. Жасай турган нелери бар ана? Эчтекеси жок дейт. Мынакей. Мотор жагында бир сыйра көрсөтүп коеюн. Так. Эми Москвичтин моторуну билесиздер, туугандар. Рядный 4 цилиндр болот. Мунусу эмнеси бул? Фонаригиби? Каяктан күйөт? Кана? А, мунугу? Фуй, атаң. О, светти караңыздар. Муну караңыздар. Капот ачыкпы? Бай, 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 бай. Машинаны караңыздар. Жакшы, жакшы. Болду, азыр аркасында тартабыз. Азыр аркасында тартабыз. Аркасында эмнеси бар экен? Ого! Анасы сага. Полканы жасап коюптур. Самодельный кылып. Запаскасы ордунда. Bunun запаскасы да башкача катат экен. Бу бензобагы. 64 000 пробег, туугандар. Өзү ушундай москвичтерди алып жасап чыгыш керек да. Титановый дискаларды коюп, ака BMW-нынбы же Toyota'нынбы баягы тойотовский эмелерден коюп, мосту коюп. Орустар жасап айдап жүрөт го. Куду машинаны жасап айдай турганда. Краскасы родной экен. Жакшы. 160 000ге берем деп атат, туугандар. Көрө бересиздер. Мынакей. Чисто классика айдайм дегендер, современный бул жака моторлорду коюп, куюлма дискаларды коюп, титановый. Чекчейтип айдасаңыздар болот. Ооба да. Свети да сонун экен. Бир сыйра покраска кылып туруп, бир полировканы берип койсоңуздарчы. О! Зың болот, а? Өзүңүз каерден болосуз? Армениядан. Арменияданбы? Жакшы. Жакшы. Ийгилик, базарыңыз берсин. Кызыккандар болсо чала бересиздер. Так, эми бир четтен Нексияларды көргөзөйүн сиздерге. 87 000 пробег экен, 2010, 1.5 экен. Телефон номерди көрдүңүздөр, 450 000 сом. Караңыздарчы. Бирок состояниясы дагы өтө таза экен. 450 000 сом. Жакшы. Мына жакта дагы баа болуп атабы? Салам алейкум. Машина сизгеби? Канча сурап атасыз? 185 000. Түшүп берем. 15 000 түшүп берем. 170ке берет экенсиз да? 150 болобу чалышсын? Жок, 150 болбойт. 150 болбой калабы? 160 бербейт. А, 160ка бербей атасызбы? Жакшы, 170 миңге берем дейт. Чала бересиздер, туугандар. Машина Бишкекте болобу? Ооба, Бишкекте болот. Бишкекте болот. Жакшы, ийгилик. Мындан да дагы бир серебристый турат. Серебристый ВАЗ 2107, 61 000 пробег, 2010 экен, 340 000 сом. Муну канча кылып атат экен? Охо! Нет, нифига, представь. Вообще таптаза го. Муну караңыздарчы. Бул заводской окрас окшойт. Караңыздарчы, бүт меткалары, заводской герметиптери. Завод, да? Завод. Вообще мындай. Пробеги канча экен мунун? 2115, 2010 экен, 31 000 пробег. Пятиступка, механика. Договор экен. Авто 100% родной краска дейт. Канча экен баасы? 6000 доллар. Базар канча баа кылды? А, первый рынок. Пробег сколько у тебя? 30. Жакшы экен, эй. Караңыздарчы, вообще чекче. Өтө таза экен. Мына азыр соода кылып атат окшойт. Соода кылып атат окшойт. Байкап турайлычы. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандай, Нурбат? Жакшы, рахмат. Өзүңүз тынчсыз, ден соолугуңуз жакшы. Звонок койбой. Кана? Ооба, жакшы. Ютубта жакшы. Канча сурап атасыз? 170 туруп атам. 170. 170 миңге, туугандар. Келген болду келгенде. Учеттан чыгарыпсыз, а? Ооба. Учеттан чыккан. 2107, а? Өзүм атым. 2107, 2006 экен, 1.6, 170 000 сом. Сүйлөшөбүз дейт. Канчага берейин деп атасыз? 10-ду кемитем го дейм. 10-ду кемитем дейт. Кыскасы, оформить этип берет экенсиз да? Өзүңүз. Машина Бишкекте болобу? Бишкекте болот. Болду. Номер ошондо. Москвадан, Уфадан келди машина. Уфадан келди. Таза жерден, эми Москванын тузун көрбөгөн машина да. Болду. Чаласыздар, туугандар. Уфада таза экен. Уфада тазабы? Жакшы. Алдындары чирик. Ийгилик, базарыңыз берсин. Рахмат. Мына ушундай, туугандар. Улантабыз биз. Бул Nexia канча экен? 170. 2009 экен, а? 1.6, 16 клапан, кондер бар экен, гур бар экен, электропакет, телефон. А, 270 турбайбы? А, ошондой тең, тууган. 170 десеңиз аз. Сразу алып туруп сатып берейин деп атпаймынбы? Жакшы, көрүңүздөр, 270 000 экен. Аке. Мен баягы эң жакшы состояниядагы машиналерди көрсөтүп атам. Ассаламу алейкум. Машина барбы? Барбы? Же алыш керекпи? А, болду. Сизге кызмат жокпу? Болду. Мага көйлө болуп калды. Так, кайсын көрсөтүп аттык? 245 000 экен, 2107, 2007. Телефон номерин көрдүңүз. 245 000 сом. Эй, машина кимдики? Хозяин жокпу? Хозяин жок экен. Мунун да вообще жасап коюптур. 05 Нарынский экен. Бу канча болот баасы? 200 000 сурап аттыр, 180. Телефон номерди алың, телефонду алың, көрсөтүп коеюн. Машина Бишкекте болобу? Всё, болду. Бишкекте болот экен машина, көрүңүздөр. 180 000 экен. Так, андан кийинки. Чекчейтип чыгарып коюптур немеге. Состояниясы жакшы экен. Айтың эми караматыны. Сол жакшы? Иштер жакшы? Канча болот болору? 300, 320. 250 болобу? Жок, Базар канча кылды? Базар 300 кылды. Базар 300 кылдыбы? Ооба. Ого. Аппак жемчуг экен, а? Так, 2000 12 механика, 320 миңдей. Телефон номерди көрдүңүздөр, бирок состояниясы өтө жакшы экен, состояниясы жакшы экен. Сборка Өзбекстан окшойт, а? Жакшы, Өзбекстанда механическийлер көбүнесе өзү. 300дөн ылдый түшпөйсүзбү? Эми чалып көрсөң, сүйлөшөбүз. Сүйлөшөсүздөр. Машина Бишкекте болобу? Бишкекте болот. Болду, чала бересиздер, туугандар. Нексия издеп жүргөндөр болсо, аппак 1.6 экен, жакшы. Уже чыгып калды окшойт. Мынагу эски машинелерди, эскирээк, жылы эскирээктерди бир сыйра тартып коеюн сиздерге. 235 000 экен, 2006. Мынакей, электропакет, центральный замок, сигнализация дейт. Жакшы. Мына ушундай, туугандар. Буюрса, мындан алдыңкы видео бешинчи сектор болсо, андан кийинки бул сиздер көргөн Орусиядан келген Жигули, Нексия, Нива, Лада Самара машинелери болду, туугандар. Эми мындан кийинки видео, туугандар, силерге мына жерде жайгашкан, төртүнчү сектордо жайгашкан Матиздерди көргөзөбүз дагы. Андан кийин болсо, андан кийинки видеолор тиги жети орундуу автоунааларды көрсөтөбүз, туугандар. Бизден ыраазы болуңуздар. Кийинки видеого чейин көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Бир сыйра лайктан басып, каналга подписаться болуп койгонду унутпаңыздар. Эх, атаң, муну копейкабы? Копейка. Покрасили? Краска кылдыңызбы? Так, 77-жылкы, туугандар. 73 800 пробег, 1.3 бензин дейт. Механика, четырехступка, идеал экен. Гаражное хранение, учет Россия. 280 000 сом, телефон номерди көрдүңүздөр. Өзү бул базарда эң эле тазасычы, байке. Ушул машина менен мындай Жигули, Мерс күйүш турат. Көрдүңүздөр буга чейин. Ушуну да бир сыйра сиздерге көргөзүп коеюн. Цвети дагы мощный экен. Караңыздарчы. Светлый салон, кожаные сиденья, фара, кондиционер барбы? И? Сигнал. Караңыздарчы, туугандар. Мотор жагын да ачың, тууган эми. Мотор жагын. Мотор жагына. Караңыздар, учет Россия экен. Асты жагын бир сыйра көргөзөйүнчү. Таптаза асты жактары. Так, мотор жагы. 11-чи мотор экен. Жасай турган немеси бар? Только айдаш керек. Бу жерге баягы один GZ же один UZ моторлордон коюп, мост соз полный переделка кылып туруп, туугандар. Вообще мындай современный кылып айдасаңыздар болот. Я байке, ошентип айдаса болот, а? Тигинем сал, тигинем. Мындай чики-чики айдаса болот. Так, бул дагы ушул акебиздики экен. Буну коя туруң, мен муну мындай элестетип атам да. Мунун ордуна 16-же 17-чи титановый дискадан коюп туруп, чекчейт. Бир полировка кылып туруп, фаралардын ичине диоддон коюп туруп, ай ата, күлүштөр гур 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 деп турган элестетиңиздер, ай. Байкебиздин настроениясы өлүп кетти окшойт. Жакшы, мына ушундай, туугандар. Эгерде кимге кызык болгон болсо, бир сыйра лайктан басып коюңуздар. Эгерде сиздерди жакынкы күндөрү границага кирди чыкты маселеси ойлондуруп аткан болсо, мен сиздерге ишеничтүү айдоочу Мухиддин абабызды сунуштап өтөйүн. Айдаган автоунаасы алыскы жолго ыңгайлуу жана комфортный Альфард автоунаасы границага жөнөрдөн алдын сиздердин документиңиздерди черный список жана золотая коронадан текшерип анан жөнөйт. Жумасына 7 күн, Суткасына 24 саат бою телефон номерге звонокко өзү жооп берет. Адреси боюнча айта турган болсок, метро Проспект Мирада жайгашкан ушул торговый центрдин алдындагы стоянкадан тапсаңыздар болот. Андыктан баарыңыздарга ак жол тилейли.